Бир жылда 2 миллиондон ашуун турист. Бул бир гана Казакстандан келген эс алуучулардын саны. Акыркы жылдары коңшу республикадан келген коноктордун саны көбөйүп, аны менен бирге туризм жаатында көрсөтүлгөн кызматтардын рыногу өсүүдө. Натыйжада Алматы менен Ысык Көл жээнинин ортосундагы маршруттар жыл сайын жанданып, жаңы багыттар ачылып жатат. 2022 жылы Кыргызстанды Казакстандан 1 миллион 900 миң турист келген. Ал эми бул статистика 2023 жылы 2 миллион 300 миң адамды түздү. Улуу Жибек жолу боюнча комбинированный турларды уюштуруу боюнча ар тараптуу жумуштар жүргүзүлүп жатат. Муну менен биз бир гана Кыргызстанды эмес, бизге келген турист Өзбекстанды жана Казакстанды көрүп кетүүсү боюнча жумуштарды кылып жатабыз. Бул жумада бияка барабыз, тияка барабыз депчи, ошолор боюнча ошо биздин барып келген кардарлардын сүрөттөрү. Ошол эле учурда Алматыга саякаттоо кыргызстандыктардын эң популярдуу багыттарынан. Туристтик сапарлардын уюштуруучулары белгилегендей, күн өткөн сайын коңшу мамлекетке барууну каалагандардын саны өсүүдө. Ар жуманын эс алуу күндөрү бери дегенде 250-300 адам барат. Мисалы 2017 жылы бир жумада ошо 6-нчы демалыш күндөрү туру уюштурулат да, бир жумада 300 спринтер кетчи, мисалы ар бир фирмаданчы. Азыркы учурларда ошо 2023 жылдын сезондо караганда бир 6-нчы күнү эске алсак, 6-нчы күнү 3 автобус, андан тышкары 20га жакын ошо спринтерлер чыгат да. Жаш балдарды ала турган болсок, Алматыда зоопарк бар. Зоопаркта бир 400 ашык жаныбардын түрү бар да. Ошол себептен баягы балдар аябай кызыгышат. Улгайган адамдарга болсо, мисалы Медеуга чыгышат, Көктөбөйгө чыгышат, шаар аралайт. Бүгүнкү күндө Казакстан тарыхы жана тагдыры жалпы бир тууган мамлекет гана эмес, жакынкы кошуна стратегиялык өнөктөш. Кыргыз-казак мамилелери туризмден тышкары соода, экономикалык, маданий, гуманитардык, билим берүү деги эле бардык багыттар боюнча күн санап кеңейүүдө. Эки тараптуу кызматташтыктын оң динамикасынын жогорулашы байкалып, жаңы сапаттык деңгээлге көтөрүлүп жатат. Бул биздин мамлекеттерибиздин мамилелеринин жогорку деңгээлинин жана эки өлкөнүн ортосундагы ишенимдүү саясий диалогдун далили. 30 жыл ичинде биздин жакын коңшулук мамилелерибиз жана достугубуз биргелешкен аракеттерибиз менен үзгүлтүксүз бекемделип келе жатты. Жана эки өлкө ортосундагы стратегиялык өз ара байланыштар жана союздаш мамилелерибиз тереңдеп келди. Биз эң жакын коңшу бир тууган элдерденбиз жана биз мамилелерибизди мындан ары да бекемдеп кеңейтүүгө даярбыз. Акыркы 3 жылда эки мамлекеттин расмий өкүлдөрүнүн ар кандай деңгээлдеги жолугушууларынын саны байкалаарлык көбөйдү. Өлкө башчысы Садыр Жапаров Казакстан Республикасынын президенти Касым Жомарт Токаевдин чакыруусу менен 18-19 апрелде коңшу өлкөгө расмий сапар менен барат. Тараптар өз ара кызыкчылык туудурган эки жактуу кызматташтыктын бардык багыттары боюнча актуалдуу маселелерди ошондой эле кыргыз-казак калакаларынын өнүгүү келечегин талкуулашат. Бактыгүл Султанбек кызы Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.